Саламатсызбы, кандайсыз? Аба, кандай, жакшысызбы? Кандайсыз, аба, жакшысызбы? Саламат. Кандай, жакшысызбы, аба? Саламат. Тууганым, кандай, жакшыбы? Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, жакшысыздарбы? Салам алейкум, кандай, жакшысыздарбы? Мына могул жерде жол тетияка чейин коммерческий точка болчу. Буяка почти 1,5 эме коштук буяка. Базар болуп кеткен. Ооба, 1,5 тилке коштук, лоток койдук, тротуар койдук. Могул жерде бүт базарды алдык. Ооба, келиңиз чогуу. Бисмилля. Кана, ачалы мектепти эми, э? Ак жол той болсун. Кандай болуп? Жакшыбы? Саламат, саламат, эжеке, саламат. Ай, азамат, чоң рахмат. Так, бул жерде могулар ограждение коюлду. Терезелер алмашты. Решеткаларды жаңыладык. Абдан жумуш көп болду. Абдан жумуш көп болду. Я, фасад оңдодук, могу терезелер полный алмашты. Ай, кандай, жакшысызбы? Эжеке, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Мен сол жакшы, эжеке. Болуп атат, ремонт болуп Как? атат биздики. Скоро, Да? скоро. Кудай кааласа, Кудай кааласа закончим. ачып барабыз, да. Эжеке, кандай, жакшысызбы, эжеке? Жөн сол жакшыбы? Эжекеники закончили. Да, я знаю. Да. Сүйлөшүп атабыз. По блату. Ооба, по блату, по блату без очереди закончили эжекем. Эжекем ыйлап жүрүп. Эжеке, кандай? Сиздики кудай кааласа на следующий Баканбаева. Ушундай ишенип турабыз. Баканбаева на следующий год, кудай кааласа. Саламатсызбы, эжеке? Саламатсызбы, эжеке? Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз, эжеке? Буякта жүрөсүз го? Кандайсыз? Эжеке, кандайсыз? Саламатсыз. Эжекем отоплениесин бүтүрдү, кудай кааласа. 20 жылдан бери бүтпөгөн отопление бүтүрдүк, эжеке, э? Кудай кааласа, сонун болуп калды буюрса. Ай. Ооба. Тепло, нормально, жарко. Өтө сонун. Жыргап эле калдыңыздарбы? Ай, ай. Саламатсызбы, эжеке? Ой, азамат. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, кош келиңиздер. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. 2 ay nüfusu 86 milyondur ve çok eski bir tarihin sahibidir. Bizim dilimizde 80-90 adam konuşuyor. Teşekkür ederiz. Ağzından geçti. Ай, азамат балдарым, азамат кыздарым. Мен халва жейинчи. Азамат кыздарым. Келиңиздер, ооба. Исәнмесездәр, хөрмәтле кунаклар, кадерле укытучылар һәм укучылар. Бүген без төрки телләр көнен билгеләп үтәбез. Түрки телләр безнең уртак байлыгыбыз, тарихыбыз һәм рухыбыз. Бәйрәмебез мөбарәк булсын. Бәйрәмебезгә хуш килдегез. Илгертен калган сөз экен, суунун көзүн ачып, кенен кенен жол салуу эл баатырдын иши экен. Кар тастуу айнектер жаңыланды сиз келип, чоңоюп мектеп коросу коюлду чоң дарбаза. Сүйүнүп бүгүн турабыз, мээрибиз бизге келди деп айтабыз сизге рахмат, ыраазычылык билдирип. Рахмат. Акберистин жанынан жолукканмын сарбалбыз, Агылсын кубалап олукканмын сарбалбыз. Ушул мектептин тегерек четин жай мезгилинде келип көрүп, мектепти толук оңдоп түзөөдөн өткөрүш керек экен деген жыйынтыкка келдик. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү, мектептин жакы эли тегерек чети толук ушул жайлоодон айырмасы жок болчу экен. Мектебибиз атына заты жарашкан сонун мектеп, бирок мындай кароосуз калган мектеп болчу экен. Тегерек четинде жети турак жай үй, ошондой эле 1200 коммерциялык площадь бошоттук. Анын ичинде магазин, салон, парикмахерская, автомойка, жилой үйлөр, тооккана бар экен, ичинде койканасы бар экен. То есть полностью ушул жерден көчүрдүк. Аларга жалпы Краснофлоттон, дагы биздин шаардын ичиндеги үйлөрдөн 17 квартира бердик. 17 квартира и 1000 квадраттын, 1000 квадраттын тегерегинде коммерциялык соода түйүндөрүн бердик. Алар биздин Салажан мектептин тегерек четин бошотуш үчүн оңой оокат болгон жок, туугандар. Оңой оокат болгон жок. Анткени бул жерде баардык эл жашачу болчу. Элдин баарын көчүрдүк. Туура. Биринчиден, булар мыйзамсыз госзак алышкан. Мыйзамсыз. Ошол мектептин территориясына кирип кеткен. Но адамдын жүзү ысык экен, шаардын тургундары. Бир абышка айтат: «Мен 30 жылдан бери жашайм», — дейт. «Каяка алып барасыз мени?» Бир кемпир айтат: «Мен 35 жылдан бери жашайм, каяка мен көчүп барышым керек? Мен госактым бар, жашаймын, жашоочумун». Ошон үчүн ошолордун баардыгын жеке сүйлөшүүлөрдүн негизинде баарын уруш талаш чыгарбай, ызы чуу чыгарбай, бүт баардыгын чакырып алып, өзүм, мен орун басарларым менен, ушул службанын жетекчилери менен чогуу бирдикте алып барып көчүрдүк. Мынакей, 2 айдын ичинде толук мына мектептин территориясын тааныбай турган кылып койдук. Андан сырткары, могу неме, тегерек четиндеги кашаалар, тосмолор, решеткаларыбыз заманбап, сонун, современный стилде тосмолорду жасадык, бетон куюп чыктык, мрамор таштар менен капталды. Кире беришиндеги аркаларды көрдүңөр. Мынакей, чоң жанагындай кафе, ресторандардын жанагындай кире беришине коюлган татынакай кооз аркаларды жасадык. Андан сырткары, могу мектепке 1-2 миллион сом тегерегинде сырткы терезелерин, фасаддарды оңдогонго акча каражат бөлдүк. Андан сырткары, мынакей, баардык мектептерде стол, парта, отургучтар эскилиги жетип жарабай калган. Мына директор эжеке, агайлар отурат, такыр жарабай калган, невозможно. Азыр мына биз мэрия тарабынан 11 000 комплект, ошондой болдубу, тиги Акимжанович, 11 000 комплект болду, 11 000 комплект жасап, мына четинен алмаштырып атабыз. Гагарина мектеп толук алмашылып бүттү. Так, Ломоносов мектеп толук алмашылып бүттү. Нариманов мектепке толук алмашылып бүттү. Кудай кааласа, жакында ачылышын кылабыз. И бул жерге канча келди, эжеке? Толук келдиби? Мына бул жерге толук татынакай, заманбап отургучтарды алып келдик. Урматтуу мектеп жааматы, урматтуу эжеке, ошол эми колдон келишинче мектепти кичине оңдоп түзөп, ремонттон өткөрдүк. Мектебибиз ак жолтой болсун, жакшы окугула. Эми ушул капиталды оңдоп түзөөдөн, анан мындай частично мындай өткөн мектептердин баардыгын мен өзүм жеке контроль кылам, эжеке, түшүндүңүзбү? Результатты жасагыла, балдарга жакшы таалим бергиле, тарбия бергиле, балдар, кыздар жакшы окусун. Кудай кааласа, мен кийинки окуу жылы аяктаганда сөзсүз турда, мынакей, Нурдан Акимжан, сизден, Бекташ, сизден сөзсүз түрдө ушул мектептин жыйынтыгы кандай болду, результат кандай болду, результат барбы, жокпу же мурдагы эле акыбалбы? Мен ойлойм, канчалык биз мектеп, окуу жайлары көркүнө чыккан сайын билим берүү деңгээли жогорулаш керек. Анткени балдардын да ошого кичине шыгы пайда болот. Анан өзүбүз жүдөп какап, парталарыбыз, отургучтарыбыз сынып, кирип монтип жүдөп какап турса, ким окуйт? Эч ким окубайт да, эч ким окубайт. Ошон үчүн мынакей, биз, кудай кааласа, биринчи шартты түзүп берели, анан кийин балдардан спрос кылабыз: уулум, кызым, жакшы окугула, мынакей, жакшы көрсөткүчтөр болуш керек. Ошон үчүн ушул жакшы иштеген мугалим эжекелердин эмгегин караш керек. Буларга мотивация болот, стимул болот, дагы жакшыраак иштешет. Анда, урматтуу ата энелер, урматтуу мектеп жааматы, дагы бир жолу ушул мектебибиз кут болсун, жакшы результаттар болсун. Мынакей, эми кудай кааласа, кенен биздин мектебибиз деп кирип, балдарга окууга бир топ болсо дагы шартыбыз жаңылалды деп ойлойм. Кут болсун, эми жакшы окугула. Жаңы отургучтар мынакей, мурда эски отургуч болчу. Булардын баардыгы биз, мэрия жасап атабыз. Силерге бардыбы, эжеке, барбадыбы? Силерге бара элек э? Сайжан жээгиттик мектеби боюнча биз мындан 5 жыл мурундан баштап эле көтөрүп жүрөбүз. 5 жыл мурундан баштап айтып жүргөнбүз. Депутат мезгилибизде дагы ушул нерсени айтып жүргөн. Айланасынын баарын билесиңиздер, баардык ушул жерге чейин малкана, койкана болуп кеткен болчу. Но биз жай айында келдик окшойт, Ишимович. Ооба. Келгенде могул жерде балдар менен кошо койлор аралашып жүрөт ушул жерде. Шаардын центри, шаардын жүзү деген нерсебизде ичинде бул жерде үйлөр, базар болуп кеткен. Мектептин корпусу эле калган, территориясы жок болуп кеткен экен могул жердинчи. Анан ушул нерсени биз 5-6 жылдан бери көтөрүп, 5-6 жылдан бери айтып, ушул нерсени эч жигитине чыга албай атып элем. Жешманович, сизге рахмат. Бүгүнкү күндө мектептин территориясы мурунку өзүнүн баштапкы калыбына келип, баштапкы калыбына келип отурат. Бул бир эле бул мектеп эмес, жалпы шаардагы көп мектептердин бүгүнкү күндө тарыхый өзүнүн калыбына келип аткан мезгили. Кандайсыңар? Жакшы. Ай, азамат балдар. Кайсы класс, эжеке? Экинчи класс. Экинчи. Отуруңуздар. Орусча окуйсуң. Русский класс. Кандайсыңар? Окуулар кандай? Кайсы класс? Ай, азамат, азамат. Канча окуучу окуйт экен? 36. 36. Так, канча присутствует? 34. 34. Эки орун. Эки орун. Жаңы парталар, эжеке? Жаңы парта. Булар да сиз келгенден келди, эжеке? Ооба, мен келгем. Мынакей, сонун парта, жакшы. Кыйынчылыктар жокпу? Жок. Мектеп жылуубу? Ооба. Эжекеңер капа кылбай атабы? Жок. Нормально все? Да. Молодцы. Жылуубу эжеке? Жылуу, жылуу. Каналар ысык. Жаным, мынакей. Макул, до свидания. До свидания. Встали, дети. Встали. Кайсы класс? Үч Е. Үч Е. А что үч Е? А, Б дан Е да барбы? Е да бар. Орус класс. А, Б, В, Г, Д, Е. Е. Алты класс Алты бар. класс бар. Алты класс. Бир үчтө алты класс барбы? Үч класста, алты класстан алты. Отуруңуздар. Уютно, красиво стало? Да. Молодцы. Поблагодарить. Рахмат. Эжекеники алмашпай калыптыр, а? Эжеке, сиздики эски эле парта экен, а? Мондай болчу да. Мына карачы. Стол, эски сынык парта болчу мынакей. Эжекеге да буларга Нуржан Акбижанович, эмени, эжекелерге биз отдельно парта жасабайбызбы? Жаңыларга карадык, жаңыларга. Карагыла, караш керек. Мына сонун болуп калды партаңар жаңыланып, эжеке. Да, рахмат Эски чоң парта сиздерге. болчу, э? Эмне дейбиз? Спасибо! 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 До свидания. Жакшы болуп. Эмелер, терезелер алмашты. 62 терезе алмашты. 62 терезе алмашты. Так, мына асфальт төшөлдү. Мына жак кашасы бүттү, э? Эмеңиз бүттү. Ремонтуңуз. Так, могул жер асфальт жаңы төшөлдү. Могул ремонту бүттү. Кашасы бүттү. Эми тетиги забор бүттү. Могу эме дагы силерге өтөт. Ооба, юстициянын зданиясы силерге өтөт. Азыр могу майды этектетип, июнь айларында булар чыгып кетишет. Толук силерге өтөт, бир класс кылып коебуз. Ичи жылуу экен. Я. Ооба, ичи жылуу. Мына жагын до конца тосуп туруп, отуруп, кире беришин бир жагынан алып беребиз. Бир дополнительный бир класс кылып коюшубуз керек. Молодцы. Азамат, азамат. Планировка кылышыбыз керек. Планировка. Жок, планировка кылабыз. Бул жерди кандай кылайлык? Стадион эле кылып коелукпу же бир курулуш курабызбы? Жок, стадион. Я. Стадион решет. Ооба, стадион, э? Я тосуп калат экен, билесиң, мисалычы. Ооба. Тосуп калат. Мектеп тосуп калат. Значит, Стадионду кылабыз. бул жерди сонун кылып туруп, эме. Мугалимдери кандай болот эме? Мектеп бар да. Я. Кербетөө мектебин алып, сонун. Баскетбольный площадка, футбольный площадка жайнат. Ушул жерге кылалы, а? Тет жагына дагы бир анан бак кылып коелу. Сквер сыяктуу кылып коюш керек. Сквер сыяктуу кылып коелу. Ну, все хорошо. Премияга чыгып отурушат.